Адамдың қан басымның жоғырлап кетуісі гипертониялық орынның ең негізгі белгісі. Мұндай оруға мұрда ұлғайған құрақтағы адамдар чалдықса, әмі бұл оруға жаштарда көп қауылуыда. Алар орының белгілері білінбей башталғандығынан көп ұчырда қан басымы жоғыры кендігін білбей қалышат. Алдын алу үшін аруақта үзгілтөксіз артериялық қан басымды ченеп тұру зарыл, дейді әдістер. 18-65 работоспособное население деп қойды. Ал оның ішінде 49% давление менен ауырат. Улгайып калган биздин кишилерибизди карасак 65-тен ашкан алардын ичинде 4 кишинин 3-ү давление менен ауырат. В целом Кыргызстанда 1 500 000 кишилерибиз давление менен ауырат. Ушу үйдө турган кишилердин эң баарысынан давленияны өлчөш керек. Давление 0, егер давление өйдө болсо 140-90 өйдө болсо, ошону сразу учетка алып, кандай маселе жасаш керек, кандай профилактический иштерди жүрүш керек, ошолорду үйрөтүш керек да, анан учетка алыш керек. Дәрігерлердің айтымында қандың басымы көтерілгенде көздер қараңғылап, баш айланат, ұйқы да бұзылып, чарчаңқы тартат, жана иш жөндөмдүүлүгү төмөндөйт. Гипертония орусун төмөндөгү тобогелчилик факторлору өрчтөт. Ашыкча салмактуулук, майлуу жана туздуу азыктар менен тамактануу, чылым чегүү жана алкоголь ичимдигин ашыкча ичүү, стресске кабылуу, аз кыймылдоо жана тукум куучулук. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун берген маалымат боюнча дүйнө жүзүндө гипертониядан жылына 8 миллионго жакын адам каза болот. Негизги себеби инсульт менен инфаркттын жогорулап кетүүсү. Жарандар менен дарыгерлерге жардам берүү максатында милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун эмдөө картасын киргизишти. Совместно с национальными экспертами. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Кыргызстандагы адистер менен биргеликте артериалдык гипертониянын анализин аныктоону жакшыртуу максатында курал түзүштү. Бул өтө маанилүү. Муну менен жүрөк кан тамыр ооруларын, анын ичинде инфаркт, инсульт ооруларын кескин азайтса болот. Гипертониялык оору акырындык менен башка органдарга да таасирин тийгизип баштайт. Айрыкча мээге, жүрөккө, бөйрөктөргө, сөөктөргө жана көзгө тийгизет. Ооруну коронавирус илдети да күчөтөт. Инфекциялык оору эместерге кайсы оорулар кирет? Бул кан басымынын көтөрүлүшү, гипертониялык оору, экинчиден кан диабети, анан өнөкөт өпкө оорулары жана онкология. Ушул оорулардан бизде азыр 80% өлүм 70 жашка чыкпай эле биздин элдер каза болуп калып атат. Кыргызстанда 3,5 эсе көбөйүп атат оорулар. Кан оору менен ооругандардын бүт ички органдарын баары тең жабыркайт. Кан оору менен ооругандардын инвалидность, смертность дегендер көбөйөт, анан кан оору аябай кымбат оору. Инфекциялык эмес ооруларга кабылып, каза болгондордун саны көбөйүп жаткандыктан Саламаттык сактоо министрлиги атайын улуттук программа иштеп чыгып, ошонун негизинде иш алып барууда. Тиешелүү адистер тарабынан жумушчу топ түзүлүп, Бишкек шаарын жана аймактарды көзөмөлдөшүүдө. Кыял Шаршеева, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.